Кыргызстанда Айтилек Орозбеков деген бала бар. Кыргыз тилин коргоп жүрүп 2 жолу камалды, байкушчу. 2 жолу камалып, азыр 1 жылга жакын үй камагында алчы. Соту дагы эле болуп атат. Соту жакында эле жылдырылды, бир 2-3 күн мурунчу. Жөн эле бир адам, бир компьютер, могу видеону көңүңөр көргөнсүздөр. Компьютерный клубка барып туруп, кыргыз тили боюнча мыйзамды талап кылган да. Башка адам ал. Анын үнүнөн деле билсе болот, ал Айтилек Орозбеков эмескенчи. Үнүнөн эле билинип турат ал жердечи. Журналистикада жазылган, эки тараптуу көз караш деп, туугандар. Кыргызский блогер Айтилек Орозбеков обновил языковые патрули дейт. Журналисттер, эки тараптуу көз караш, Айтилекке чалып коюш оор болду силерге. Иә. Айтилекке чалып туруп, Айтилек, ушул сен белең деп мыйзамды сактап коюш оор болду. Жок, силер мыйзамды карабай калгансыңар. Ошол себептен ушул күнгө чейин ушу эч ким айыпталганчы силер каалаган кылып калгансыңар силерчи. Мыйзамга баш ийбей калгансыңар силер. Айтилек Орозбеков үй камагында отурган бул малда. Он не мог заниматься деятельностью. Результат, монун чыккан результаты, эртеси күнү Айтилек Орозбеков эртең мененки 9-дан 9-га чейин, кечки 9-га чейин суракта болгон. Сотуна зыян тийип, соту жылдырылган. Возможно, ушун үчүн жылдырылган. Возможно, ушул журналисттердин ошибкасы үчүн жылдырылган да. Силер эмне адамдардын өмүрү менен ойнойсуңар буя. Бул Айтилек Орозбековдун үйүндө ата-энеси бар, жакындары бар, туугандары бар. Ушул бала чыгып кетсе экен деген. А силер болсо мыйзамды одоно бузуп туруп, баланын өмүрү менен ойноп атасыңар. Ушул жерден дагы бир кайрылуум бар мен. Айтилектин сот болуп атканына 1 жыл болуп калды. Эки тарап бири-бири менен достошкон. Экспертиза Айтилекти айыпчу экенин чыгарып берген. Ушуну эртерээк бир нары же бери кылып бергилечи, урматтуулар, суранам силерден. Мыйзамды биз баарынан толук талап кылабыз, туурабы?